Спрашивает, говорит: «Ни хао». Она говорит: «А где аплодисменты?» Я говорю: «Вот аплодисменты». Не-не-не, неправильно. Давайте гостеприимство покажем, да? Громче аплодисменты. Байке, сиз орусча сүйлөп атасыз да, э? Эмне Жок, дедиңиз? жок, кыргызча. Түшүнбөдүм, эмне дедиңиз? Закрываешь. Кайсыны? Азыр. «Аплодисменты» деп. Ал эмне деген сөз? Кол чабуулар деген сөз. А. Нет, она не будет. Орусча түшүнбөйм, байке, жаман. Мен ошону билип туруп, атайын орусча сүйлөгүм келип атат. Таарынып калам сиз. Таарынбаңыз. Макул. Айжан, орусча. Мне показалось, как будто искусственный интеллект менен сүйлөшүп аткан. Что? Жамандап атабайм деп атат. Жок, баары сонун айтып атам. Абдан тестте сонун экен деп атам. Жашарып кеттим деп атам. Жана келгенде бирөө 45тесиң десем, тесттен болсом 35ке түшүп калдым. Дагы барып келейин ошого, э? Сиз презентацияңызды баштаңыз. Кетпей эле койбойсузбу, коркуп атам аябай. Главное, менден корккон жоксуз да. Ооба. Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Менин атым Риза. Эми көп адамдар сурайт, эмнеге Риза, түшүнбөдүм, ал эмненин маанасы дегенде. Риза деген ыраазынын маанасы, ыраазычылыктын маанасы да. Ушул жерде аябай кубанычтамын сиздер менен көрүшүп атканыма. Ушул Шанхайдан Россияга 10 саатта учуп келдим силер менен көрүшүш үчүнчү. Рахмат. Өнүгүүнүн жүрөгүн чакырып коелучу, өнүгүүнүн жүрөгү Айжан эжени чакырып коелучу. Өнүгүүнүн жүрөгү Айжаны айым. Ля-ля, ты как, ля-ля, сердце ранила. Айжан эже эрекче эле, мен аябай мындай кыргызчам башкача да, могу Кыргызстандын кыргызчасы окшобойт да, ошого түшүнүп атасыздарбы? Айжан эже аябай кубанычтамын да, ушундай эми кытайлык кыргыз болобу, кыргызстандык кыргыз болобу, россиялык, Россия дейсиздерби, Россия дейсиздерби, россиялык кыргыздардын башын кошуп аткангачы эле кубанычтамынчы. Керек да. Анан, Айжан эже, мен сизде белегим бар. Бул болсо менин косметикам. Бул жанагы азыр Кыргызстанда папирмал болуп аткан, папирмал дейсизби, орусча эмне деп атат? Эмне? Папрам. Папрак, папрак деп койсоңуз эле. Папрак нормально. Папрак болуп аткан косметика. Жаман жан дүйнөсү таза адамды биринчи жолу көрүп атам ушундай. Риза айымга бир кол чаап коюңуздарчы. Арып болбойт. Буну колдонсо, сразу минус 10 жылбы? Жашынан. Эмнеге орусча эле сүйлөйсүз? Буну колдонсо, минус 10 жылбы? Минус деген кыргызчасы барбы? Минус деген минус. Минустуку минуспу?